мен өзүмдүн авалымды айтып кетейін дедім, мага эмне жардам берди ә, мен тоого чыгып келдим тоого чыгып эл жок жерге барып чыктым көбүнчө айыл жергесінде аба таза ары бері басасың кыймылдайсың кичине ә, жеңилирээк экен шаарда тургандар өзгөчө шаарыбыздын абасы бұзылды, бузулду мурдагыдай аба жок шаарыбыз ысык себеп дегенде мына шаардын четине эле чыксаңыз кадимкидей жыргап каласыз шаарда бетондор канча зданиялар асфальттар бунун баары ысып абаны дагы бузат кадимкидейчи шум канча машиналар жүрөт ушунун баардыгы психологический адам ооруп атканда чоң таасир этип ошондон дагы адамдын айыгуусуна дагы тоскоол болушу мүмкүн да ошондуктан мына биздин кыргыздын кандай сонун жерлери бар ошол жака чыгып элге аралашпай масканы кийип колду жууп эле өзгөчө жанагыл көнүгүүлөрдү зарядкаларды жасап аткан дагы өтө пайдалуу болду себеп дегенде азыр дем алуум да жакшы өзүмдү абдан жакшы сезип турам эң кыйын учурларды басып өттүк бирок азыркы биздин ушул негизги көйгөй бул бир гана вируска тиешелүү эмес мына жумуш тоскоол болуп мына мен дагы жумуш жок калдым көп жумуш жок калган адамдар болуп атат балдарын окутайын десе ага да шарт болбой атат ушундай нерселердин баардыгын ойлонуп атып стресс болуп дагы оорубуз дагы күчөп же болбосо оорубуз аякпай же болбосо оорубасак дагы кыйналып бир башка дагы бир оорулар пайда болушу мүмкүн да мындан да кыйын учурлар болгон мына жүз жыл мурун деле карап көрсөк мына үркүн учурунда адамдар тамак жегенге дагы мындай жөнөкөй эле тамак жей турган дагы нан жей турган дагы мүмкүнчүлүк болгон эмес мына биздин чоң аталарыбыз айтат бир жерге боз үйлөргө барып жарманы минтип уурдап дейт барып дейт оозума толтуруп дейт иниси кичинекей инисине чымчык баласын мындай жем бергенде эле оозун ачтырып оозу менен мынтип жем берип ушинтип инисин баккан экен биздин чоң атабызчы ал убакта кыйынчылыктар болгон мындан да өтө начар учурлар болгон ошондуктан кудайга шүгүр азыр технология бар мына баардыгыбыз өзүбүздүн мына мекенибиз бар кыргызстаныбыз бар албетте ар кандай көйгөйлөр болуп атат бирок ошол нерселерге биз берилип кетпей баарын жеңебиз бар болуңуздар оорубаңыздар